Азыр могу теманы улай салайлы, менин инстаграмым ушундай болуп атат. Ким билет сырын, 1 саатта бүтүп калып атат. Мындай узак болбой атат. Могу акылуу сабактарымдагы эфирлер 1 саат, 1,5 саат кээде отура берем. Өчпөйт. Мен именно башкы бир акчам келип ушундай болуп калып атат. Теманы улайын, Тема кызыктуубу, сабак жагып атабы? Айтыңыздарчы. Жана жаңы кошулган айымдар барбызбы? Мен өзүм айткым келди. Айтып бергим келди ушул жөнүндө. İçime батпай турду. Кайра кирдим да. Айым сыры курсу эмне менен коштолот? Айым сыры курсу, рахмат. Айым сыры курсу интим гимнастика, психология, позалар, эстандырган өрт аял техникалары менен массаждар менен коштолот. Так, азыр кыздар номерине жазыңыз. Деп эле коеюнчу. Так, директке жазсаңыздар да болот. Сонун деп атасыздар, Алла ыраазы болсун. Жакшы сөздөрүңүздөр менен оюңуздарды бөлүшүп атканыңыздарга. Биринчи жолу эфирге катышып атам, сиз менен таанышып атам. Профиль тарифине катыштым. Жакшы. Биринчи жолу угуп эле жазылдыңыз, демек. Же көрүп эле жазылдыңыз. Мына. Бул апа, ата. Бул бала. Азыр эркек бала жөнүндө сөз болуп атат. Бул бала. Эгер апа атаны критикалай берсе, атаң жаман, атаң ушундай, атаң дей берсе, 50% ападан, 50% атадан турат да бала. Биздин генибиз го ата-эне. И 50% ападан алат, 50% атадан алат. Апа ички алам, ата сырткы алам. Жан дүйнө өзгөчө түптөлүшү апага дагы байланыштуу. Мына бала кичинекей ата-энеден көз каранды. Бул үчүн могу эки адам авторитет. Эки адамсыздын бирисиз өзүн жалгыз сезет жашоодо. Жан дүйнөсү шерилип калат. Жан дүйнөсүндө пустота дайыма. Кийин ушул эркек бала деле, аял деле айланадан ата издейт, апа издейт. Аялынан апа издейт, күйөөсүнөн апа издейт, ата издейт, ушундай. Мына бул ата да, апа кечке муну критикалай берди, же болбосо экөө ажырашып кетти. Бул апа, ата деген жок уже жашоосунда баланын. 50% атадан, 50% ападан деп атпайбызбы? Могу апа эгерде өзүнүн ордунда турса, эркек өсөт. Эркек болуп сезет өзүн. Аял назик болуп, баласынан жардам сурап, мындай өзүнүн үн тону, үн манерасы даже назиктиги ошол аялдык касиети менен калса, мунун жанында бул аял катары тааныйт. Баягы турган турпатынан, сөзүнөн, кыймыл аракетинен, жүрүш турушунан бала аял катары тааныйт апасын. И эркек өсөт бала. Эгерде аял атанын да апанын да милдетин алып алса, бала өспөй калат. Баланс бузулуп кетти уже. Баланс бузулуп кетти. Могу эркек өспөй калат. Атадан ала турган 50% тарбия жок биринчиден. Экинчиден баланс бузулду. Ошон үчүн аялдар эртерээк билим алганыбыз жакшы, жашоо жөнүндө билим алганыбыз жакшы. Эгерде кыз бала болсо, кыз бала атасыз өсүп калса, эки нерсе бар. Же кыз бала апасынын жашоосун кайталайт. Себеби дегенде мээсинде мен апамды жалгыз калтырбайм деген түшүнүк бар биринчиден. Экинчиден эркекке деген критика бар. Эгерде атасы эрте кайтыш болуп жалгыз калып калган болсо, могу жерде пустота бар, ата бере турган мээрим, пустота.
Анан дагы баягы апасынын көзү менен карайт, алам да атаң жаман, мен ошон үчүн ажырашкам, атаң деген тигиндей. Эркектер менен тил табыша албайт, апасы ажырашты, анын жашоосун кайталай берет. Же болбосо мындай бессознательно апасын кабыл албайт, апасы экөө уруша берет. Баланс бузулбаганы жакшы. Же болбосо мындай адам жашоо эмне экенин балдарга түшүндүрүп айтуу керек. Так. Азыр могу бир кыз мен отс берем, жыйынтыктары менен бөлүшкүм келип атат деп атат бир айым. Да, ким деген айым экен? Сиз мага башка айымдар экен. Азыр сиз отс берем деген айым запрос берсеңиз, мен сизди кабыл алайын. Анан разборго чакырганга даяр бекен айым? Даярсызбы? Айтыңыз. Айта салыңыз, мен могу жерде бир суроого жооп берип турайын. Чоң ата, чоң апасында эркек балдарым ажырашып кеткенбиз. Эми аларды кантип жашоосунда жакшы болуш үчүн эмне кылабыз? Психологияга алып барабызбы? Мындай баары бир биологиялык ата эне багуу керек. Муну Чубак ажы дагы айтып өткөн. Ата энеңди өзүң, балаңды өзүң бак дейт да. Ал чоң ата, чоң энеси аны төрөгөн жок дейт. Сен анын каны башка дейт. Ал биологиялык ата энесинин энергетикалык байланыш болуш керек деп атат. Чоң ата, чоң эне баккан балдар дагы тилекке каршы, өкүнүчкө карай жашоодон ордун табышы кыйын болот экен. Көпчүлүгү, эми баардыгы эмес, бирок көпчүлүгү жашоодон көз карандылык болот, ташталып калуудан коркот, керек болбой калуудан коркот, күйөөсү урса да чыдай берет, аялы измена кылса да чыдай берет. Балалыгы жакшы өткөн вроде. Бирок могу ташталып калуудан коркот, анда анткени таштанды деген травма бар го. Эми травманын көп түрлөрү бар. Мен биринчи эфирде бир кыскараак гана айтып өттүм. Таштанды травманы алып калат ким? Эгерде баланы кичинекей кезинде бирөөгө берип койсо, чоң атасына, ата энесине, бир туугандарына, же болбосо миграцияга кетип калса, мен керек эмес, мен маанилүү эмес, мен оюм маанилүү эмес деп мындай өзүн жок сезип чоңоет бул жашоодо. Мындай өзүнүн жашоодо ордун билбей чоңоет. Вроде эркелеп чоңоюп атат. Көз карандылык бар анда. Эми аны психологко мен алып барамбы деп, сен психологко барчы дебейсиз, өзүнүн каалоосу менен болуу керек. Өзүнүн каалоосу менен барган жакшы. Негизи балдарга психология боюнча дагы, өзүңүздүн алган билимдериңиз боюнча дагы мындай кыска мындай түшүндүрүп койсоңуз болот, бирок ага психолог боло албай. Мисалы, сенде бул травма бар, сен мисалы мындайсың, сенин папаң мындай, например, деп эмес, мындай ушундай турбайбы деген сыяктуу да. И алар уже психологияга кызыгып, өзүнүн дагы жан дүйнөсүндөгү баягы пустотаны толтургусу келет, эмдегиси келет, мындайча айтканда. Негизи балдар дагы өзүнүн каалоосу менен баруу керек психологко. Өзүнүн каалоосу менен барган жакшы. Если бузулса эмне кылыш керек, ошону айтпайсызбы? Эмне бузулса? Баланс бузулса. Баланс бузулса эмне кылыш керек деп атасыз. Мен айтып өттүм го, аял өзүнүн ордунда болуш керек деп атам. Анан баланс бузулуп кеткен болсо, эми балаңызга ишеним бересиз, дагы да мүмкүн болушунча балаңыздын алдында алсыз болгонго аракет кыласыз, жардам сураганга аракет кыласыз. Ой, балам, сен муну кылып бербесең мен кайдан кылам? Балам, мага жардам берчи. Сен муну кылып бербесең мен кайдан кылам? Эмес, бир эле сөздү ар түрдүү эмоция менен жеткизебиз. Мисалы, балам, муну жардам берип койчу дедиңизби? Балаңыз жардам берип атабы? Ой, балам, сен болбосоң муну мен кайдан кылат элем деген сыяктуу. Мындай сөзүбүз ирети менен кетүү керек. Ар бир сөздү сүйлөй турган ошол мүнөтү болот. Атасы жок кызды кандай туура тарбиялаш керек? Эми ал кызга эмне керек болуп атат? Эмнени туура эмес кылып калдыңыз? Курс канча айтып кетиңизчи. Эртең 28 июнга чейин акция, Курбан айттын урматына биз акция уюштурганбыз. 2000 сом про тарифи, интенсив тарифи 990 сом. Курстан көп нерсе түшүнөсүздөр. Интенсивде болсоңуздар деле, продо болсоңуздар деле. Азыр мен отстарды окуп берип жетишкен жокмун. Бул жерде аябай көп айымдар отс жазышты, курсума катышкан айымдар. Мен катыштым, катышыңыздар деген. Мен самооценкам көтөрүлдү, аял катары өзүмдү тааныдым, мен негативден арылдым, мен күйөөм менен мамилем сонун болуп калды деп эле айымдар жазып атышпайбы? Азыр так. Бере турган айым, бирок сиз бетиңизди көрсөтпөй эле чыгыңызчы.
эфирде сактап калабыз. Эфир сакталганда сиздин бетиңиз кошо сакталып калбасын. Бетиңизди бекитип алыңызчы. Мен отзыв бергим келет деди. Азыр мага кыздар айтып калышты. Кош келиңиз. Угуп атамбы? Сиз угуп атасыз. Рахмат, жакшы. Алла ыраазы болсун сизден. Жакшы. Биз жыйынтыктарыңыз менен бөлүшкүңүз келген экен. Ооба, мен өзүмдө жыйынтыктар менен бөлүшөйүн деген болчумун сиз менен. Мен сиздин айымсыры 49-группаңызга катышканмын. Болгон. Бул бир гана жатында эмес, жынысында эмес, менин күйөөм менен да мамилебизде проблемаларыбыз болгон. Бири-бирибизди түшүнбөстүк, келишпестиктер. Ошол экөөбүздүн бири-бирибиздин келишпестиктерибизди мен сиздин проработкаларыңыздын аркасында күйөөм экөөбүз азыркы мамилебиз өтө сонун десем болот. Бирибиз ханышадай, бирибиз падышадай жашап жатабыз азыр. Өтө сонун. Анан да айта кетсем, мен күйөөмө иш кылдыраарда мындай док кылып айтат элем да. Муну кылып койсоң болбойбу? Мен өзүм эле кыла беремби деп. Бирок азыр андай эмес. Назик болгонду үйрөндүм, назик айым болуп, муну кылып бериңизчи деп суранам, ал сразу барып кылып берет да. А мен мурда кылып койсоң болбойбу деп 2-3 күндөн ашык сүйлөп кылдыра албай жүргөн иштерим азыр жөн эле мындай жанында секи назик айым болуп сүйлөп койсом чуркап барып кылып берет. Анан дагы мен сырткы көрүнүшүм аял болгону менен бирок ички жан дүйнөмдө эркек адамды жасап алган экенмин да мен өзүм. Сырткы көрүнүшүм мен аял болуп көрүнүп жүрүп, бирок бардык жүктөрдүн бардыгын өзүм алып, балдарымды карашым керек, күйөөмө жардам беришим керек, аны кылышыбыз керек, үй алышыбыз керек деп ойлонуп, өзүмдү өзүм жемелей эле жүргөн экем. Бирок сиздин сабактарыңыздан, проработкалардан кийин өзүм өтө сонун жеңил сезип калдым десем болот да. Мага курсуңуз өтө жакты. Сонун курс. Катышам дегендерге жалпы эле аял затына сунуштайм. Эң сонун курс бул. Мен башка канчалаган психологдордун сабагын алганмын, канчалаган тренерлерге барганмын, бирок сиздин курсуңуздадай курска катышкан эмес. Мен чынын айтам, бул жерде жалган айтып, же сизге жан тартып, же башкага жан тарткан эмес. Мен болгонун ачык айтам сизге. Чынында мен сизди колдоймун. Чынында. Жакындан көрбөсөм дагы экран артынан сизди тааныйм. Кыргызстанда номер 1 тренер деп айтканга ылайыксыз. Сизге миң алкыштар болуш. Канчалаган үй бүлөлөрдү жашоосун оңдогонго жардам берип атасыз да сиз. Сизден Алла ыраазы болсун. Кубанычтамын, бактылуу болуңуз. Ооба, рахмат сизге. Чоң өтө сонун жыйынтыктар болуп атат. Кудайга шүгүр. Күйөөм жанына эмес болсо дагы алыста туруп мага белектер жөнөтүп турат. Өзү келип албаса дагы. Сүйүнөм, мурда турмуш курганыбызга 4 жылдан ашып атат. 2 балабыз бар, Кудайга шүгүр. Бирок жаңы жашоодой болбой калган эле уже 2 жылдан бери. Бирок азыр жанында жок болсо да жанында жоктугун билдирбейт эч. Өтө сонун мамиледе кылып калган. Сонун болуп калган, мурдагы ысык мамиле болуп калганбыз. Өтө сонун. Сиздин массаждарыңыз баары сонун болуп атат. Бактылуу болуңуз. Анан айтсаңыз, интим гимнастикадан кандай жыйынтык алдыңыз? Интим гимнастиканын өзүнөн менде запор болуп, жел чыгуу болуп, анан кайсыл бар эле? Чач түшүү болуп барганмын. Ушул проблемалар өтө көп болду. Мен кыйналганмын. Анан бардым, катыштым. Өтө сонун офлайнга да бардыңыз беле? Жок, мен сизге только онлайнга эле бардым, офлайнга бара алган жокмун. Себеби колумда 10 айлык кичинекей балам бар, бара алган жокмун. Офлайн катыштым. Прого катышпадым, бирок интенсив тарифине катыштым. Интенсивден эле мен жел чыккандан арылдым десем болот, запордон арылдым десем болот. Чачым мурдага караганда кыйла түшпөйт, Кудайга шүгүр. Мурун өзүмө өтө мындай жалкоо, эринчек, анан дагы өтө оор сезинип жүрөт элем. Бирок сиздин интим гимнастикалар жасагандан кийин, проработкалардан кийин өзүмү жеңил сезип, көп нерсеге нерв болбой, негативдүү ойлордон арылып,
мындан ары жакшы кадамдарды таштап, жакшы ой жүгүртүүлөр менен жашап калдым десем болот. Бактылуу болуңуз. Анан Аллага, экинчиден сизге чоң ыраазычылык билдирем. бактылуу болуңуз. Могу кын булчуңдары боюнча азыр айымдар билгиси келип атат да, сиз кын булчуңдары боюнча айтпай калдыңыз окшойт же мен байкабай калдымбы? Кын жашарду, интим гимнастика менен кантип эле кыз болуп кетет? Сизде ошондой жыйынтык болдубу? Ооба, мурда кандай десем, эми экини төрөп, бирок өзүм жашы карабаганга отуруп турганда, мындай кичине каттуураак кыймыл кылганда жел чыгып турат эле. Анан көп жатып, мындай бутум асып жатып, көп жатып, туруп басып кеткенде жел чыгып билинет эле. Азыр андай эмес. Жакшы болуп калганда кыйла деле жакшы. Эми күйөөм менен бир постелде жатып көрбөгөн болсом деле мага билинет да, жел чыкпай калганы. Башка жактабы азыр? Азыркы учурда Москвада, мен өзүм Кыргызстанда болгон. Онлайн жакшы мамилелер болуп атат ошентсе дагы деңиз. Онлайн эле биз экөөбүз мамилелер жакшы болуп атат. Мурда деле жакшы болчу, мен ушул айтып атам го, 2-3 жылдан бери жакшы болбой калган мамилелери сиздин курсуңуздан кийин 1 айдын ичинде өтө сонун деңгээлге чыгып барды. Өзүмө өтө кубанычтуу. билинип, Токтооңуз. Айымдар, курска келгенде күйөөлөрүңүздөр өзгөрөт. Анткени тилге фильтр коюп сүйлөгөндү үйрөнөсүздөр. Аял болгонду үйрөнөсүздөр. Анан күйөөңүздөр өзгөрсө шалпайып өзүңүздөр таштап койбоңуздар. Тынымсыз өзгөрүүнүн үстүндө жүрүшүбүз керек. Таң атты, болду. Сизде уже башкача, жаңыча жаша деген нерсе токтоп калбаш керек. Анан эркек кызганып койсо эле болду, жатып калбаш керек. Эркек бир учурда аялын, бир учурда ойношуун кызганып коет. Ооба. Туура айтасыз, сөзүңүзгө кошулам. Бактылуу болуңуз. Рахмат, ыраазычылык билдирем. Алтынгыз айымдар үчүн бир жакшы бир мотивация болду деп да айткым келип турат. Эми ар кимдин өзүнүн чечими, бирок айым сыры менин курсум ар бир аялга керексө дегенде мен өзүм. Рахмат сизге, чыга берсеңиз болот. Ыраазычылык билдирем. Бактылуу болуңуз. Айыптын алдында бир жакшы сооп жумушта кылдыңыз айымдар үчүн. Сизге да рахмат. Алла ыраазы болсун. Рахмат Сынайкен. Чыга берсеңиз болот. Кыздар, менин курсумдан кандай жыйынтык аласыздар? Мен 22 жыл жашадым күйөөм менен. Мен эфирлеримди дайыма уга бергендер уже менин айткан сөздөрүмдү жаттап деле калды болуш керек. 4 балам бар. 2 уул, 2 кызым бар. Жолдошум экөөбүз 22 жыл жашадык. 15 жыл дегенде биз ажырашып кеттик күйөөм экөөбүз. Болбой калды бирге турганга. Кайын журт менен быт-чыт мамиле болду. Кайын эжелер менен аябай уруш талаш болду. Күйөөмдөн таяк жедим, изменалар болду. Өзүмдү таппай жашадым да, өзүмдү жоготуп жашадым да. Биз ажырашканда балдарым кыйналды. Балдарым аябай сарсануу болду. Ушул кичинекей кызым, биз ошондо ажырашканда кичинекей кызым 1-класска бара турган жыл болчу. Атасы мен Бишкекке келе бердим. Болду, мен жашабайм дедим да, түйүнчөгүмдү көтөрүп Бишкекке келе бердим. Жүктөрүмдү алдым баарын. Мен Бишкекке келгенден кийин жолдошум Москвага кетти. Ошондо атасы балдарын көргөнү келди. Кызым айнекти сыйпалап, атасы келип анан бир жака барып келейин деп эле көчөгө чыкты. Кайра келмек. Бирок кызым, апа, атам кетип калдыбы? Атам кетип калдыбы деп кызым аябай жаман болду. Анан айнектен монтип атасын айнектен сыйпалап, атасын узатканы менин көз алдымда азырга чейин бар. Анан түшүндүм, баягы биз балдарыбызды да ойлошубуз керек. Айтышат кээ бир адамдар, эртең балаң деле өзү менен өзү болуп кетет, өзүнүн жашоосун таап кетет деп айтат. Ооба, туура. Кыздар, балаң үчүн өмүр бою өмүр сүр деген сөз эмес. Болгону өмүрүбүздө бала дагы бар. Эми мына күйөөңүз менен урушуп талашып атканда жазышыңыз керек да. Мен эмне кылам? Мен күйөөм менен мамилени мындан ары мен кандай өмүр сүрүшүм керек? Көңүлүңүз калган болсо да жазыңыз. Эмнеден көңүлүм калды? Менин кандай салымым бар бул көңүл калууга? Мындан ары кандай кадам кылышым керек дедиңизби? Мээңизде макул. Бүгүн ажырашуу керек деген суроо жооп чыктыбы? Эртеңде отуруп ушул тапшырманы аткарыңыз. Муусуз өмүр сүрүп кете аламбы деген суроону өзүңүзгө бериңиз. Эртең кызганбаймынбы деген суроону бериңиз өзүңүзгө. Ошондо уже жообу чыгат, сиз дагы алдыга жыла баштайсыз. Бул тапшырмалардын баардыгын мен өзүм аткарганмын. Биз кайра 2017 жараштык. Жарашкан
андан кийин кайра ажырашуу тууралуу ыйлар болду. Анан ушул тапшырмалардын баарын өзүм аткардым. Биринчи күнү аткарганда бүттү, ажыраша бер деген суроо келди менде. Бирок эртеси күнү дагы аткардым. Бирге турууга негиз жок деген жооп келди менде. Үчүнчү күнү дагы аткардым бул тапшырманы. Карасам жакшынакай эле күйөөм бар экен. Бүттү дедим, мен мамилени жакшыртам, бүттү, мен өзүм кадам таштайм деген суроо келди. Макул айымдар, сиз ажыраштыңыз. Сиз ажырашкандан кийин күйөөңүз дагы башка жакта, сиз да башка жактасыз. Макул, сиз өнүктүңүз, өзгөрдүңүз, жакшы күйөөгө тийип алдыңыз, болуптур. Сиз ошол күйөөңүз менен түнү менен кучакташып жаттыңыз, сиз уже бакыт таптыңыз жашоодон. Жан дүйнөңүз аялдык бакыт тапты, хорошо. Мындай денеңиз аялдык бакыт тапты, мээңиз мындай эркектин жылуу сөзүн баягы суусабай, эркектен жакшы сөз угуп, мындай аял катары өзүңүздү сезип атасыз. Бирок ошол түнү сиз күйөөңүз менен кучакташып, жаңы күйөөңүз менен кучакташып жатканда балаңыз жастыкты кучактап, түнү менен ыйлаганын көрсөңүз, булк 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 деп ыйлаганын көрсөңүз, сиз жашоодон кандай бакыт табасыз? Ошол балаңыздын ыйлаганын көргөндө жана бактыңыз өчүп калбайбы? Алланын каалоосу менен келдик ошол күйөөбүз менен бул өмүргө. Ошону түшүнүшүбүз керек. Алланын каалоосу менен гана келдик. Могу жерде улам бирөө Асанова, анан Сал бирдеме деген аккаунттар улам запрос берип атасыздар. Неге? Берип аткан оффлайнбы дейт, жок, онлайн катышкан. Бирок мен сурабай калдым, интенсив или про билбейм. Оффлайнга, йогага катышкан эң сонун дейт. Мен сабакка катышкан күндөн баштап энергиям кайтып келди. Жумуштан өлө чарчап келет элем. Азыр чарчоону да билбей калдым. Прого катышам. Молодцы. Сонунсуздар. Бутуңуз кандай болду дейт. Аллага шүгүр, монтип отурам го кыздар. Сиздерге сабакка да кире албай калдым го бир канча күн. Күйөөмдөн көп терек. Кыздар не дейт? Сурооңуздар так жазыңыздарчы. Күйөөнүн иши жүрүшпөгөн аялдан көз каранды толук түрдө кыздар. Толук түрдө. Толук аялдан көз каранды эркектин баягы ийгилиги. Мындай. Азыр мен түшүндүрүп берем. Азыр разборго бир 5 мүнөттө чакырам. Даярсызбы? Мен разборго келе турган аял. Жазып коюңуз. Болбосо башка аял карай берейин. Аллах. Ох, тескери жазылып калганын караңызчы, мындай. Тескери көрүнүп атат да силерге жазсам. Аллах деген жазуу. Кудай да. Биз Кудайдын пендеси, аял дагы, эркек дагы. Бизге табияттан аялга назиктик берилди, эркекке олбурлуу күч берилди. Аялдын тилинде балу бар, эркектин баягы ооба эркектер сөзү менен аялды арбай алат, бирок аял тили менен тирилик кыла алат. Аял алсыз, эркек күчтүү. Бири-бирибизге карама каршыбыз да. Аял кылыктанып, эркелеп, монтип сүйлөй алат, деп монтип, мактанып, мисалы эркекке өзү жөнүндө флирт көрсөтүп да, эркек сизге алдыңызда монтип отурса, кызыкча көрүнөт да. Эркек дегенде тарс мындай кичине орой болот. Биз назик сүйлөйбүз. Эркегиңиз сизге келип ми деп турса, сизге кандай угулат? Жок, сиз андай эркек менен өмүр сүргүңүз келбейт. Аял на, эй, монтип койбойсуңбу, на деп турса, любой эркек үн тону жумшак, аялдык энергиясы күчтүү, аял менен өмүр сүргүсү келет. Аялдын үнү бийик чыгып кеткен жерде баланс бузулат. Аял назик болуп жаралган, кысып койгон өзүнүн назиктигин. Бир учурда мен да эркек болуп кеткенде өзүмдү таппай калдым го, же баягы суйкайган кыз жок, баягы жумшак сүйлөгөн жакшынакай кыз жок да, өзүмдү таппай калдым. Мен менен бир баарлашкан адам мурда, сен мугалимсиңби деп айтышчу, сиз мугалимсизби дечү. Бир кездерде жок, сен базарда иштейсиңби деген эле суроолор сөздөрдү уга баштадым да. Бул мага мындай жакчу эмес. Кантип мен мурдагы Турсунай болом десем дагы баягы эле Турсунай болду дедим. Ушинтип аял
өмүрдө ушундай баланс бузулуп чоң аял болуп анан өзүбүздү таппай кала турбайбызбы деген менде кыжаалат ойлор болгон. Жок кыздар, азыр Аллага шүгүр, мен билимдерди алдым. Мен да сиздерге окшоп изденип жүргөн айыммын. Изденип жүргөн апамын. Билгенибиз бирөө, билбегенибиз 99. Мен ушул принципти карманамын. Ошон үчүн да окуй берем. Азыр көп окууларым бар. Отурганда окууларымды бүтүрүп алайын деп окуп атам. Азыр эме баспайбы бутумда, гипс деп айтпадымбы? Билгенин бирөө, билбегенин 99. Канча көп билдиң сен, ошончо билбегендикти түшүнөт экенсиң. Мен биринчи психологияга келгенде мына дедим, ушул билимдер жетет өмүр бою деп ойлодум да. Чындап ушинтип ойлогом кыздар. Болду, ушул билимдер мага 1 жылга, 2 жылга жетет деп ойлогом. Кайдан кыздар? Ал окуум бүтөрү менен дагы мен бир нерселерди билишим керек экенин түшүндүм. Дагы окуп атам, дагы окуп келатам. Так. Азыр дагы изденүүнүн үстүндө. Ар бирибиздер ошону үйрөнүшүбүз керек. Билгенин бирөө, билбегенин 99 деген принципти кармап жашашыбыз керек. Эми мына аял табиятынын эркектен алсыз билегинде. Бирок эркектин билегинде күчү бар. Денеси, мисалы аялдын колу бар, эркектин да колу бар, эркектин буту бар, аялдын да буту бар, мисалы. Эркек өзүнүн колу менен тамак жасап жей алат, өзү өмүр сүрө алат. Бирок Аллах аялга повезло кылып берип туруп да, өмүрдү аялды алсыз кылып туруп, эркекти билегинде күчтүү берип туруп, жан дүйнөсүн аялга байлап коюп туруп. Караңызчы, биз тилибиз менен эле тирлик кылышыбыз керек экен. Эгерде андай баланс Алладан бизге берилген эмес болсо, анда биз жаныбарлардай өмүр сүрүп калмакпыз. Жаныбарлар өздөрү тууп, өздөрү балдарын бага беришет эмеспи? Бизге акыл эс берди да Кудайым. Бири-бирин сыйлашып жашасын, аял байкуш корболуп калбасын деп эркекти жан дүйнөсүн аялга байлап койду. Эркек аялсыз жүрө албайт. Так, азыр разговорго көчтүк кыздар. Эми сүйлөсөк бүтпөйт да, сүйлөсөк кете берет тема. Күйөө эмне үчүн башка кыздарга көп көңүл бурат? Курска келсеңиз, курсуңуздун баасы канча? 990 сом жана 1990 сом. Эртең кечинде уже акция бүтөт, 2200 сом болот. Алла кааласа кыздар, бара-бара сабактарым көтөрүлүп атат. Байкасаңыздар, мурда 1000 сом болгон, азыр 2200гө көтөрүлдү про тарифи. Интенсив 990 болду. Эми акырындык менен көтөрүлөт. Көп кошулгандан женский жок чоңоюп калабы? Жок, алдыңкы булчуңдар оор көтөргөндөн, кын булчуңдар оор көтөргөндөн, төрөттүн аралыгы тез болгондон, стресстен, депрессиядан бошоп калат. Мен ушуну түшүндүрүп айтып өтөйүнчү. Кыска азыр разборго киребиз. Разбор ар бириңиздер үчүн инсайт болот. Алдыңкы булчуңда кын жайгашкан, зара чыгуучу түчө, клейтор жана арткы тешик жайгашкан. Алдыңкы булчуңдар эгерде оор көтөрсө, могу жак чоюлуп түшүп калат дагы. Курсакта органдар да могу жака тыгыла берет. Алдыңкы булчуңдарда көз караны болуп иштеген, кын булчуңда, булчуңдар кеңейип кеткенде, кындын булчуңдары өзү эле кеңейип кетет. Төрөгөндөн кийин эле кеңейет деген сөз эмес. Мектеп окуучулары деле айтат, менден жел чыгат могу жактан, бирок мен эч нерсе кылбагам, мен жакшы жүрөм деп аябай сарсанып алышат. Же болбосо 25-30 жаштагы турмушка чыгып кыздар деле келет. Менде эч кандай жыныстык катнаш болгон эмес, мен төрөгөн эмесмин, бирок менден жел чыгат дейт. Оор көтөргөндөн дагы жел чыгып калат, анан стресс болгондон. Себеби дегенде аялдын жатыны жана алдыңкы булчуңдары эстрогенге аябай муктаж. Стресс болгондо эстроген жоголуп кетет. Анан алдыңкы булчуңдар бошоп кетет. Энчен гимнастика менен мунун баары чечилет. Жолдошум менен мамилем солгундап калат. Солгундап бараткандай. Кыздар, уже билип атасызбы? Билгенден кийин катышыңыз, курска келиңиз. Мен сизге азыр мындай кылсаңыз мындай дейин десем, сизге эмне керек билбейм. Курска келгенде биринчи эмоционалдык байланыш, негативдүү ойдон арылуу, үй бүлөлүк кризистин себептери жана андан чыгуу жолдорун беремин. Андан кийин оргазм сабагы, эркектин денесин козутуучу, дүүлүктүрүүчү сөздөрдү айтууну, SMS-терди жазууну үйрөнөсүздөр. Оргазм деген эмне экенин түшүнөбүз. Вагиналдык жана клейтордук оргазм бар. Андан кийин аялдын 4 сыпаты. Аялда королева сыпаты болуу керек. Королева деген
Мен королевамын. Мен королевамын. Деген эмес, башканы дагы сулуу көрүп, өзүн дагы сулуу көрүп, ал да акку, мен да акку дей билген деңгээлге жетүү керек аял. Королева деген мына ушул сүйлөгөн сөз ордунда, кайсыл жерде кандай сүйлөгөндү билет. Анан любовница деген бар. Любовница деген төшөктө өрт болуу керек аял. Мунун баары берилет курста. Төшөктөгү өрт аял деген техниканы берем. Так, дагы позалар бар, түрдүү позалар. Жыгачтай болуп эле бир позада жатып эле койгон, бул нет, болбойт кыздар. Бизге таң калтырып туруу керек аял. Сиз эгерде баардыгы хозяйка сыпатыңыз бар, королева сыпатыңыз бар, назиктигиңиз бар, төшөктө жөн эле тешик болсоңуз, жөн эле жата берсеңиз тешик болуу керек. Анда сиздин кызыгыңыз жок, а тамакты башка бирөө да жасап берет. Аны менен башка бирөө да жакшы баарлашып алат. Башка бирөө дагы назик. Жыныстык катнаш аял менен эркектин ортосундагы мамилени жакындатуучу нерсе, кучакташуу. Эми күн сайын курска жаңылануулар кошула берет кыздар. Жаңы билимдеримди кошо берем. Жолдошум менен элдешүү үчүн кандай аракеттерди жасоо керек? Келиңиз курска, биринчи курска келсеңиздер кыздар, анан айтасыздар, анан түшүнөсүздөр. Демек ушундай турбайбы деп. Мен азыр разборго чыгып атам. Кеч болуп кетти, уже 12 болуп кетти. Бул айым уктап калбадыбы? 1,5 саат болуп кетти. Эгер азыр 2 саат болуп калды бизге номер калтырганына, мүмкүн телефонду албаса башка айымды чакырам. Жашооңузду айтып келаткыңыз эле эмне болду дейт. Ооба, анан билимдерди алдым, түшүндүм жашоо эмне экенин, баланын да орду чоң экенин түшүндүм, балага атанын орду чоң экенин түшүндүм. Эми балага атанын орду чоң деп өзүңдү баягы хор кылып өмүр сүр деген сөз эмес кыздар. Болгону түшүнүшүбүз керек. Алланын каалоосу менен кошулганыбызды эркегибизге, бири-бирибизди өстүрүү үчүн жолукканыбызды түшүнүшүбүз керек. Азыр кыздар, да бир калтырган номер бар эле, бирок 2 саат болуп калды да. Так. Эгер бул номерлер албаса, азыр сиздерди чакырам, сиздерге повезло болот. Ушул ажырашып кетпей сактап калганга үйлөндү аракет кылдым. Азыр дагы мен изденип жүргөн айыммын. Сиздер сыяктуу жаңы нерселерди билгиси келген айыммын. Качандыр бир кезде мен таяк жеген, самооценкасы төмөн, өзүн баалабаган аял элем. Жолдошум көбүнчө Москвада жүрөт биз менен, көбүнчө жок болот. Жөн кеткен жок, аял толук эркекке берилип кетет. Мен өзүмө ишенбейм, жаштыгымдан травма бар. Травма бизди чөктүрүү керек эмес, травма бизди өстүрүү керек. Так, кана кыздар, менин курсума катышпаган, бала тарбиялоо курстарына катышса дагы жыйынтык албаган, же эмоцияларын башкара албай аткан, менин курсума катышпаган, балдары менен жакшы келише албай аткан аял жаза салыңыз номерди, тез 1,5 саат разбор кылайлы. Менин курсума катышпагандар болуу керек, тез. Бетиңизге кандай крем коесуз дейт. Мен күндө бетимди крем коюп атканда массаж жасайм. Төмөндөн жогору карай жууйм. Биринчи кичине жылуу суу менен жууп туруп, артынан сөзсүз муздак суу менен бир чайкап коем.
Неге жазбай атасыздар? Менин курсума катыштыңызбы, катышкан жоксузбу? Катышкан эмесмин. 0701. Так. Курска келгенден кийин дагы активдүү катышкан айымдарга разбор жүргүзүлүп берилет. 701 86. Болду кыздар, уже номерди алдым. Тура алдымбы? Так, байланышып атам. Ою, уже номер аябай көп экен. Болду кыздар. Курска келгенде да активдүү катышты айымдар менен разбор жүргүзүлөт. Тыныч жерде отуруңуздар. Красавица. Саламатчылык. Келиңиз, алтын кыз. Кубанычтамын сиз биз чалып атканыңызга. Ночной сменде отургам түнкү жумушта. Россия жактасызбы, же Кыргызстанда элеби? Жок, Кыргызстанда эле. Эмне айткыңыз келди? Мен да ушу жанатан бери сизге суроо берип атканда, ошо мен эки эркек балам чоң апасында депчи. Анан сабакты жакшы постоянно сиздин сабактарыңызды көрөм, анан ушу больной точка меники ушул да. Мен күйөөм өзү үйлөнүп кеткен, ажырашканыбызга 10 жыл болгон. Анан мен жаңы эле мен да турмушка чыккам. Анан ошо жүрөк оорум ушул да, балдарым кандай болот, эмне болот, мага тагынышат. Бирок жолугушуп, сүйлөшүп, көрүшүп эле турабыз. Балдар мененчи. Атаңыз менен мамилеңиз кандай болду? Мен өзүм атам мененби тааныштар көп атамга. Апаңызга дагы? Эми таарынбайм деп ойлой бересиң, бирок мындай ойлоп көрсөң тааныштар көп экен да, кантип эн атага таарынсын деп ойлойт экенбиз, бирок таарыныштар мындай ойлонсоң көп эле экен таарыныштарчы. Мындай да? Менден кичүү иним бар. Инимди жакшы көрөт, мени мурун ушундай болсо аны эркелетип, аны көп эметишип, мени урушуп беришчи да, мага урушуп берчү меничи. Ошондон мен таарынычым бар экен да магачы. Кыздар, мен бекер сураган жокмун сизден. Сиздерге инсайт болсун. Сиз бүгүн разборго келдиңиз. Бүгүн сиздин бир больная точкаңызга тийишим мүмкүн. Даярсызбы? Даярмын, мен уже ыйлагым келип баштады. Неге бардым деген сизде өзүңүздү жемелөө болуп калбайбы? Жок, болбойт. Даярмын баары. Ар бир нерсени биз задание катары кабыл алышыбыз керек. Мага тапшырма деп кабыл алышыңыздар керек, кыздар. Бул тапшырма. Мен демек муну аткарышым керек, мындан чыгышым керек деп. Бирок мен сизден башка дагы бир айымга чыгам азыр. Себеби дегенде мен балдары жанында болуп, буган айымдарга бүгүн байланышкым келген да, азыр сиздин өзүңүзгө разбор болуп калат. Мындай да, мен неге сизден биринчи атаңызды сурадым. Сизден апаңызга караганда эфир өчүп калды. Ким? Мого. Так, курска катышсаңар өкүнбөйсүңөр дейт. Ооба. Так, могу номерди алайын азыр. Мен өчүрүп алдым дейли. Чалып атат. Хорошо, муну алайын дагы, анан могу аягы 46 деген номер. Сизде алам кайра. Аягы 46 номер. Эмнеге өчүрүп алдыңызбы сиз, Наушник салсам өчүп калды эле.
Сиз менен азыраак убакыт разбор кылайын, эми келдиңиз, андан кийин башка айымга чыга салайын. Кайра эле эфир бүтүп калат, менин эфиримди 1 саатта Инстаграм өзү өчүрүп коюп атат. Тиз шум кылбаңызчы, пожалуйста. Без наушник болбойбу? Наушник кошулганда шум боло берет. Анда наушник алып салайын анда. Баягы 46 деген абонент, Жазгүл деген айым. Андан кийин сизди чакырам, даяр болуңуз. Тынчсыз, Мына караңыз, өзүңүз аябай татынакай айым экенсиз да. Мен неге сизден сурадым? Кыздар, сиздерге дагы инсайт болуу керек. Сиздин апаңыз менен эмес, көбүрөөк атаңыз менен конфликт болгон сыяктуу. Кандай дейсиз? Ошондой эми Бирок атаңыз менен мурун жакшы болду. Бирок апаңыз менен дагы азыр деле мынтип ачылышып төгүлүп сүйлөшө албайсыз. Мамам каза болуп калган да, азырчы мамам жок. Бирок ошол тирүү кезинде ачылышып сүйлөшө алдыңызбы? Жок, такыр сүйлөшкөн эмес. Вот. Ошол ойлондура берчү да мени башка кыздар мамалары менен сүйлөшөт депчи. Мына мен неге айтып турам сизге? Сиздин биринчи жолдошуңуз менен ажырашуу болду да. Мындай, кыздар, мен неге айтып турам? Мен сиздин жүрөгүңүздү жаралап, мен кыйынмын, мен билип койдум, сен атаң менен мамилең биринчи кыйын болду, андан кийин апаң менен мамилең кыйын болду деп. Мен кыйын экенимди далилдеп турган жокмун азыр. Билишибиз керек. Эгер атадан эмоция албасак, биз өмүрүбүздөгү эркек адамдарга деген ишенимсиздик биздин подсознаниябыздагы бар дагы биздин могу эмоциябыз эркекке деген жабык болот. Эркекке биз могу кабыктын ичинде туруп алып мың деп мамиле кылабыз. Же бат сүйлөнүп кетебиз. Апага мамиле, апа менен мамиле жакшы болбосо, эмоция жок болот. Эмоция жок, жабык, мындай. Же апасынын көзү менен эркекти карайт деп айтып өтпөдүмбү? Азыр сиз балдарым эмне болот дедиңиз, сиздин балдарыңыз мындай болот деп мен айта албайм азыр. Болгону ошол балдар менен мамилени сактап кала берүү керек. Аллага тапшырышыңыз керек болот. Эми сиз экинчи турмуш куруп калдыңыз. Негизи кыздар, могу солгунтап бараткандай дегенде эле, мамиледе келишпестик болуп атканда эле уже туура таттуу диалогко барыш керек. Туура таттуу диалог куруунун сырлары менин курсумда бар. Жана разборлор болуп турат. Атайын айрым разборлор туура диалог куруу үчүн арналат. Аялдар келет, мисалы, менин мамилем дурус эмес. Эмнеден башталды? Сен эмне дегенде эмне болду? Эмне дегенде эмне дедиң? Мындай дегенде мындай болот. Бул сөз бизди ажыраштырат. Бул сөз бизди табыштырат деген сыяктуу таттуу диалогту дагы биз разбор кылабыз. Келерки курстар ушундай нукта уланат. Себеби биз тилибиз менен жашайбыз да. Тилибиз менен аял 99% бактылуу болобуз. Тилибиз менен аял 99% бактылуу болобуз. Бир эле сөз. Мисалы, жок дегенде сен мага гүл бербейсиң. Жок дегенде уже сен дайым эле бербей атасың деген сөз. Бул деген. Бир эле сөз. Мисалы, күйөөңүзгө, билем сен мени сүйбөйсүң. Уже бул эркекке деген ишенимсиздик. Эркек өзүн бизден уже алыстатат. Кандай деп айтсам, болду, эркек бизге уже жабылат. Анткени бул мага ишенбейт дейт дагы, эркектин жан дүйнөсү пустой калат. Энергия жок уже эркекте. Эркек бир гана энергияны аялдан алат да. Эркек өзүнө энергия берген, ишеним бере ала турган аялга тартыла берет. Бир эле сөз, мына ушуну мен мынтип айткан болчумун, мындай да мындай болду деген сөздү разбор кылабыз. Мисалы, бир аял келди. Мен ушуну күйөөм менен жакшы болуп атам. Ушундай болду дейт. Көрсө мамилеси жакшы болуп жүрүп эле, анан баягы мынтип коюптур да. Апасы төртүнө жөнөтпөйт экенде, туура сураганды билбейт го. Сен ата-энеңдин үйүндө жүрөсүң, жыргап мени жөнөтпөйсүң үйүңө, апамдын үйүнө. Жаным, мен баргым келди. Эгер уруксат берсең, мен барып келейинчи деп мындай алсыз болуп сураганды билбейбиз да. Барышыбыз керек, ата-энеңкине кантип бербей барбай койсуң, айланып кетейин. Анан мынтип айттым дейт. Апасыныкына кетип атып барсам келбейм деп айттым дейт. Болду, келгенден кийин мага чалбады, мен апамкына келгенден кийин балдарымды да сурап койгон жок деп атат. Вот бир эле сөздүн күчү кандай. Майдадан баштоо керек баардыгын. Эми сиз
Так, мындай. Могу жерде бирөө айтат, геморрой болсоң кызыксың го хирургка бар дейт. Неге хирургка барат? Операция болгондон кийин кайра эле геморрой чыгышы мүмкүн. 4-нчү стадия болсо геморрой уже хирургический жол менен чечилет. А эгерде 1-нчи, 2-нчи, 3-нчү стадия болсо геморрой, анда интим гимнастика менен эле чечилет. Каяктан келип калдыңыз менин баракчама? Интим гимнастика менин баракчам. Кайда жүрөсүз? Психология плюс интим гимнастика. Камила деген айым. Геморрой кетет интим гимнастика менен. Эми, так. Запросуңузду айтыңызчы. Эмне боюнча? Балдарым эмне болот деп атасыз, Чоң ата чоң энесинде. Чоң ата чоң энеси мээрим береби? Мага мээрим берет, жакшы эле карашат, баары жакшы эле. Мен сүйлөшүп турам, чоң ата чоң апасы менен деле сүйлөшүп турам да, анан эле өзүм эле ойлой берем да, ошо кийин мага тартынышат го депчи. Өзүн күнөөлөгөндө адам көп энергия жоготот. Бул аябай оор жүк. Өзүн күнөөлөө катуу оор жүк. Мен да бала тарбиялоодо каталарды кетиргем. Мен да психологко барып алып, мен өзүм да психологдон өтүү керек сөзсүз. Өзү өтпөсө кантип башкаларга психолог болот? Биринчи өзүнүн таракандарын жок кылуу керек да. Өзүнүн таракандары менен башкаларга кантип психолог болот адам? Адам өзүнүн таракандарына кирип кетет го, мен да ушундаймын деп. Өзү психологдон өтпөгөн адам ал психолог эмес. Так, мен да ыйлайт болчумун. Анан мага мындай деген деп келди. Ал балаңыз бага триггер сизге деп айтты мага. Сиздин үй бүлөгө ошол бала берилди деп. Мен айттым. Менин травмаларымдан балам жабыркаш керекпи деп айттым. Эми сиздин запросуңузга келе турган болсок, бирок азыр Аллага шүгүр кыздар, ушул билимге Алланын каалоосу менен келип калганыма чексиз шүгүр кылам. Травма бизди өстүрүү керек. Мен да ошол боюнча күндөр ушу сабактарды угуп, көрүп, баягы өзүм күнөөлүү сезимдерден арылып, анан менде баары жакшы эле да. Балдарым деле жакшы жашайт, баары эле жакшы. Анан болгону эле ошол күнөөлүү жан дүйнөмү кыйнаган ошол күнөөлүү сезим бар да. Кийин ошол сөздү угам го дегенчи. Жок, сизчи мындай алып кетем деген, убагында алып кетем дедим, бирок мен ал эки балам чоңоюп калган, уже 1-2 класс болуп калганда аналар биз чоң атам деле калалычы деп өздөрүнүн каалоосу болду да. Канча жашта болду? Канча жашта азыр? Азыр уже улуусу 18-де, кичүүсү 17-де. Мен кеткенде 1-2 класс болчу экөө. Чоңойду азыр экөө. Эми караңыз. Бала жаш кезинде элечи. Ошо түшүнбөстүктөн анан ажырашканбыз. Жап-жаш болуп эле жетиген учурда үй бүлө куруп алганбыз. Ажырашканыңызга 10 жыл болуп калды, демек. 10 жыл балдарыңыздан бөлөк жашадыңыз. Эми караңыз. Бөлөк жашадым. Сиздин балдарыңызды жаныңызга алып келгиңиз келет. Ооба, өздөрү менен өздөрү чоңойду, азыр окуу жайда, анан күйөөм уже 2 аял алды. Азыр 3-чү, 4-чүсү менен жашайт. Мен дагы уже мына жакында 4 ай, 5 ай болду башка турмушка чыктым да. Анан чогуу көрүшүп, мындай эметип эле турабыз, туулган күндөрүмдө постоянно сүйлөшүп, жолугушуп эле турабыз да, бирок чогуу жашабайм да. Балаңыз Кудайдын пендеси, Аллага тапшырыңыз. Болду, айтыңыз да, Аллам, мен өзүңө тапшырдым балдарымды. Мен да сенин пендеңмин, балам да сенин пендең. Сизге ушул гана керек азыр. Сизге ушул керек. Эми азыр өзүңүздү күнөөлөй берсеңиз, могу күйөөңүз менен да мамилеңиз бузулат. Өзүн күнөөлөгөн адамда энергия жок да, энергия болбосо аял күйөөсү менен мамилеси катуу бузулат. Аял мисалы да мына. Так. Бул нерсе менен башка нерсе түшүндүрүп берейин дегем негизи. Көрүнүп атабы сизге? Мына бул аял, бул эркек. Эркек аялдан энергия алат. Эркек аялдан азыктанат. Билегинде күчүнө ал эркекти күчтүү деп түшүнүп албашыбыз керек. Ал макоонун түшүнүгү. Эркектин жан дүйнөсү аялга муктаж. Мына эркек да. Эркек энергияны тынбай аялдан алат. Энергияны аялдан алат. Аялсыз эркек өсө албайт. Мисалы, кайерден көрдүңүздөр эле, аял 2 жыл ажырашкандан кийин, 2 жылдан кийин гүлдөп өсүп чыгып кетет.
Эркек ажырашса өсө албайт, мындай жаркылдап, ойсоңдоп жүрө берген эркекти көрдүк беле? Жок, эркек мондай болуп калат, туура эмеспи? Аялсыз өсө албайт. Ошон үчүн 70 чыккан эркек деле мен үйлөнөм дей берет. Мен үйлөнөм дей берет. Мүчөсү иштебей турса да мен үйлөнөм дей берет. Анткени могу жагы жан дүйнөсү аялга муктаж. Так, эми мына бул аял, бул эркек. Эркек аялдан алат энергияны. Бирок аялдын энергиясы өзүн күнөөлөөгө кетип атат, жумушка кетип атат, ата энесине кетип атат, башка нерсеге кетип атат. Аял өзү энергиясыз калды, энергиясын башка жака чачып берди да. Аялда энергиясы жок, аялда эмоция да жок. Энергиясы жок аял дайыма ачуулуу, өзүнүн эмоцияларын басканга күчү жетпейт. Ал только анда ачуу эмоция бар, агрессия бар. Себеби дегенде могу өзүн күнөөлөө деген бул өтө оор жүк. Бирөөнү күнөөлөп жашоо дагы өтө оор жүк. Оор жүктү элестетиңиз, могу жерде 100 барат, могу жерде 100 барат. Аял самсалап өзүнүн проблемалары менен жүрсө, муну баягы эркек эми суруп чыгып кеткен эркек эле бир динден түшүнүгү бар, нафсысын башкара билген, бир аалым эле суруп чыгып кете албаса, аялда башка аял эркек суруп чыгып кете албайт да. Эми сиз эркегиңизден эмнени талап кыласыз? Эркегиңизден алымды талап кылсаңыз, сиз хафиза болушуңуз керек. Так, кыздар. Могу эркек өзү жалгыз калат дагы, кайра аял издей берет. Эгер энергияңыз могу жака кете берсе сиздин төмөнгө, анда дагы деле сизде ушул нерсе кайталана берет. Бүттү, менин күйөөм 3 аял алды, 4 аял алды деген нерсени мээден чыгарыңыз. Неге? Мына моуну айтып атам да. Адам өзүн өстүрүү керек да. Бул сиз да майда кадамдар менен адам улам өсүп турабыз да. Менде катып атат деп жазып атасыздар. Бизде да катып атат дейт. Баарыңыздар да катып атабы? Жазып коюңуздарчы. Мына бул адам өсүп туруу керек да. Бирок могу өзүн күнөөлөө деген балекет яма бар да. Сырыф энергия. Бул энергия деген өсүүгө кетүү керек. Акча деген жакшы мүмкүнчүлүк деп акчага кетүү керек. Балдарга кетүү керек, үйгө кетүү керек да. И аял катып атат да, каткан жок, демек башка айымдар да катып атат. Кайра кирип чыгыңыздар анда. Могу катып аткан айымдар. Могу сырыф энергия, өзүн күнөөлөө деген бул сырыф энергия да. Энергия могу жака кете берет. Нет, андай болбош керек. Сырыф энергия болгон жерде аял ооруйт. Миома болот, киста болот, эрозия, аденомиоз, зоб, сахарный диабет, эрте келген климакс, оргазмдын жоктугу ушундай болуп калат. Эгер сизде дагы өзүңүздү күнөөлөө, башканы күнөөлөө деген нерселер болсо, демек киста болот, миома болот, климакс болот эрте, сахарный диабет болот, башкача салмак болот. Себеби зат алмашуу да бузулат, кан айлануу да бузулат. Катып атасыз деген аялдар көп болуп атат, жакшы эле дегендер да көп болуп атат. Жок дегендер кандай, ошондо кандай жакшы эле болуп атабы, Айрым телефондордо жакшы көрүнбөй атам бекен же. Неден көрүнбөй аттым бекен? Неден катып атты экен? Кыздар текшерип коюңуздарчы, биздин менеджер кыздар каткан жок деп атат, Так, эми сиз эмне кылышыңыз керек? Эми таразаны коюңуз. Балдарымды жаныма алып келип алсам эмне болду? Көзүмдү күнөөлөгөндө эмне табам? Жазың. Сиз эч нерсе таппайсыз. Эми кыздар, бул жерде отурган кыздар ажырашаардан мурда ойлонуш керек. Ажырашып кетүү оп-оңой. Могу замасканын капкагын өзүнөн бөлүп алгандай эле болот. Мындай эле болот. Мына ажырашып кетүү деген мондай эле ажырашып кетесиз. Болду. Жашоо деген нерсе такыр башка. Бактылуу болуу үчүн мээнет кылыш керек. Мен айтам го, бай болуш үчүн тыттынып эшектей болуп иштеп атасыздар го. Бактылуу болуу үчүн да ошондой керек. Мээнет кылыш керек. Тилимди фильтрлеп, могу жерде сүйлөшүм керекпи? Могу сөзүм мени бактылуу кылабы, бакытсыз кылабы? Мен могу баскан турганым походкам эркекке окшоп кеткен жокпу? Могу өң келбетим эркегимди кызыктырабы, өзүнө тартабы? Мен аял болуп турамбы? Менин миссиям деги кандай? Деген аял өзүнө суроону бериш керек. Өзүңө жагышың керек. Качандыр бир кезде Турсунай өзүн Шрек көрчү. Мен Шрек окшош көрчүмүн өзүмдү. Бирок мен азыр өзүмдү жакшы көрөм. Мен азыр өзүмдү могу жакта көзүмдөн карап турам. Өзүмдү аябай жакшы көрөм, өзүмдү сүйөм, жан денем эргийт. Так.
өзүн тарбиялаш керек. Эркек, күйөөм деп баратканда. Мен өзүмдү мээме өзүм кирейин. Мен эркек дегенде ал менден алыстай баштайт. Аял өзүнө канча жакындаса, ага эркек жакындайт. Эркегим жакындасын эмес, мен Алланын кулумун го, менин жашоом эч кимден көз каранды болбош керек деп аял өзүн тарбиялаш керек, кыздар. Так, эми сиз балдарыңызды жаныңызга ала албайсыз да, азыр эми жаныңызга алып келгенде деле балдарыңыз көбүрөөк ал башка чөйрөгө, чоң ата чоң энесине көнүп калды. Бала да кыйналышы мүмкүн да. Алардын тандоосун сыйлайсыз. Биринчиден бүттү, жазыңыз, мен алардын тандоосун сыйлаймын. Жолукканда мисалы үчүн балдарга эмне жөнүндө айтып турушум керек, ушундай боюнча. Хорошо. Ал мына көрдүңүзбү, балдарыңызды жаныңызга алып, эртең эмне болот деп жаныңызга алып алган менен даже баягы туура диалог курууда дагы сөз аз, сүйлөшө турган нерсе аз. Сизге биринчи айтайын, алар да Алланын кулу, мен дагы Алланын кулумун. Балдарымды Аллага тапшырдым. Кудай чечет аны, биз чечпейбиз, биз Кудай боло албайбыз. Не болот деген сайын проблема жарала берет. Биз фокусту эмнеге койсок ошол жакта проблема жаралат. Себеби дегенде аны Алла түздөш керек да, биз Кудайдын ролун алып атпайбызбы? Мен түздөйм деп. Жок, кыздар. Аллага тапшырышыбыз керек. Энергия ошол жака кетет. Эми сиз Аллага тапшырышыңыз керек. Жалынасыз, Аллам деп жазыңыз, дептерге жазыңыз, мындай өзүңүздүн оозуңузга дуа келбей аткан болсо дептерге жазыңыз. Аллам, мен өзүңө тапшырдым. Ыйлап дуа кылыңыз. Балдарыма бак берип койчу, келечек берип койчу, келечегин кең кылып койчу, жамандан адаштырчы, Аллам, жакшыга жанаштырчы, өзүңө жакындаганга жакындатчы, өзүңдөн алыстагандан алыстатчы, жаратканым. Балдарымды сүйгөн, сыйлаган жубайларды берчи, жаратканым. Ортобуздагы мамилени жакшыртчы, эне бала мамилесин жакшыртчы. Ал үчүн мен эмне кылышым керек? Аллам, өзүң жардам берчи, сенин алдыңда алсызмын. Сенден гана жардам сурайм. Сен барсың, анан мен бармын. Башка пенделерден баягы кандай деп айтсам эми, Аллага гана баягы жалынышыбыз керек. Өзүң жол көрсөтүп койчу деп. Сиз дагы мага Алланын каалоосу менен келдиңиз го азыр. Жөндөн жөн келип калган жоксуз. Кудай бар го, мен да Кудай эмесмин го. Алланын каалоосу менен келдиңиз да. Аллам, сен мага кандай жол көрсөтөсүң, мен эмне кылышым керек десеңиз, уже жол чыга баштайт. Аллага деп коюп ыйлап отура берген болбойт. Мен эмне кылышым керек мындан ары? Кудайга чын жүрөктөн тапшырыңыз. Аллам, өзүңдүн пендең баардык дене мүчөсүн өзүнө кызмат эте тургандай кылып берчи, жаратканым. Баардык дене мүчөсүн бүтүн кылчы, жаратканым. Аллам деп мындай сураңыз. Ар кандай кырсыгыңан сактачы, беажал өлүмүңөн сактачы, Аллам деп мындай болгону дуа. Эненин дуасы түптүз кабыл болот. Сиз алар менен бирге турсаңыз, турбасаңыз дагы өмүрүндө бир гана апа сизсиз. Анан биринчи сиз эгерде балдарыңыз менен эмнени сүйлөшкүм келет деп атасыз го, жеке консультацияга келүүгө даярсызбы? Барам. Биринчи сиз мындай кылыңызчы, про тарифине жазылыңызчы. Биринчи өзүңүздү өстүрүңүз, өзүңүздү түшүнүңүз. Ошо мен Өзүңүз менен жазылайын деп турдум. өзүңүз менен контактты жакшыртасыз и өзү менен мамилеси жакшыдан башкалар менен жакшы сүйлөшө алат. Өзү менен жакшы сүйлөшө албаган адам башкалар менен жакшы сүйлөшө албайт. И сиз балдарыңыз менен ошондо сүйлөшүүгө барасыз. Балдарыңыз биринчи сиз өзүңүздү жакшы тааныйсыз да, анан баягы өзүңүздү жакшы таанып, эмоцияларыңыз чыгат, мындай өзүңүздү күнөөлөөдөн арыласыз. Күндө Аллага тапшырыңыз, күндө мен эмнени ойлонуп атам, азыркы абал техникасы. Мен эмнени ойлонуп атам, дагы өзүмдү күнөөлөп кеттим. Жок, мен Аллага тапшырам дейсиз. Үйрөнөсүз. Оор жүктөн жеңилдегенде сизге эмоция келе баштайт. Анан уже сизде жаңы эмоциялар келет, өзүңүздү күнөөлөөдөн арыласыз, жашоо эмне экенин түшүнөсүз, негативден арылганда сиз балдарыңыз менен сүйлөшө аласыз. Анан балдарыңызга айтасыз: балдарым, атаң да жакшы адам. Да 28 секундда калды. Мен экинчи адам менен разбор кылгым келген, могу балдарымды уруша берем деген. 12 болуп кетти, ким кирүүгө даяр? Киресиздерби? Кире беребиз. Киресиздерби? Баламды уруша берем, мен эмне кылышым керек деген айымга чыгайын деп аткам. Деги барсызбы, баламды уруша берем деген айым? Же кетип уктап калдыңызбы? Түн жарым болуп кетти. Кайнеме күйөөгө жиним келип, мен деле мурун чогуу жашап жүргөн